Урматтуу мекендештер, Бишкек шаарында биринчи жолу небоскребтор курулуп жатат. Мына, 22 кабат үй курулуп жатыптыр Роял, атактуу Роял клубу тарабынан. Бишкек шаарынын Совет Жукеева Пудовкина магистраль да. Жукеев Пудовкин магистраль. Саламатсыздарбы, менин атым Нурэл болот. Сатуу бөлүмүнө адиси болом. Бул Royal Construction турак жайы. Өзүнүн аты Монте Карло, премиум класстагы турак жай болуп калат. 22 этаждуу, биринчи этаждан баштап үчүнчү этажга чейин коммерческий помещение. Астыңкыларды бул өзүнүнкү биринчи этажында лоббиси бар. Арт жагында многофункциональный детский площадкасы, спортивный площадка жана заезд паркингке. Паркингке айта кетсем, бул жердики эки уровень болот, подземный парковкасы менен. Бул жерде квартиралары болот, аркы бетинде отель болот, пятизвездочный буюрса. Азыркы учурда переговорлор жүрүп жатат, кайсы именно бренд алат экенинчи отель. Ошондуктан өзү примерно жайгашкан жер бул Азербайжан паркынын өзүндө. Азербайжан ушул, анан ары жагында эле биздики жайгашкан болот. Мына Азербайжан паркы. Ушул Азербайжан паркы болот полностью. Ары жагында тоого караштырылат полностью, кандай десем, терезелери тоого карайт жана паркка карайт бияктыкы. Бул өзү деген 28-жылы экинчи кварталдар буюрса бүтөт. Азыркы учурда 12- этаждарга келип калдык, 11-, 12- этажга. Бул жердики рассрочка убактысы айтсам, 28 айга берилет. Баштапкы төлөм 30%, баардыгынан бартер катары машина жана квартираларга каралат. Квартираңыз сиздики сөзсүз Бишкекте болуш керек, шаардын ичинде. Машиналар любойун караштыра беребиз, рыночный баа менен баардыгын баалап беребиз да. Бул жеринде Жукеева Пудовкина болгон болот, бул бет каранын буягындачы. Аркы бетинде Советский болот. Именно ошонун экөөнүн ортосунда жайгашкан объект болот булчу. Өзү полностью фасадын көргөндөй эле полностью стеклянный жана панорамный окна. Высота потолковун айтсам, биздики 3,60 болот мунуку квартиралардыкы. Бийик болот экен. Болот. А именно терезеникин айтсам, 2,80 болот өзүнүкүчү. Полностью каралган болот. Бул утепление жагынан усиленный утепление болот, шумоизоляциясы дагы болот да. Каждый эменики бүт каралган болот да. Благоустройство жагынан полностью каралган болот. Өзүңүз көргөндөй эле, бул жеринде баскан турган жериңиз, эс алган жериңиз. Бул мына как раз таки мына бул жеринен машинаңыз кирет. Бул жерине детский площадкасы многофункциональныйчы. Эки эле подъезд, бул жеринен аркы бетине киргендей эле. Болду. Таза бизнес класс үй экен да. Премиум класс. Премиум Таза, класс. Премиум класстагы полностью. Өзү көргөндөй эле эмеге, природага жакыныраак болот, полностью абасы тазараак болгон болот. Шаардын ичинде муравейник болбойт. Себеби бунун жанында деген өзүнүн дагы бир объект жасалынып атат, Ынтымак деген турак жай, 16 кабаттуу да. И эч кайсы блок, объект мунун бул бетин тосуп калбайт, тоого караганда жеринчи полностью. Ошондой кыскасы айтканда. Азыр канчанчы кабатка келип калды? 11-, 12- этажга. Дагы 10 кабат. Дагы 10 кабаты бар. Буюрса, эмки жылы беребиз. Ой, эмки жылы болуп, 28-жылы экинчи кварталдарына буюрса берип калабыз. Сонун.